Армаңыздар, урматтуу көрүүчүлөр. Эфирде мен Сейтек Качкынбай кайрадан улустөр жана турмуш көрсөтүүсүнүн кезектеги чыгарылышын алып чыгып отурам. Бүгүнкү темабыз болсо мажбурлоочу институттар, же болбосо буну орустар силовиктер деп коет. Буга КГБ, прокуратура, армия, милиция ушул сыяктуу биздин атууларыбызды мажбурлоочу институттар же агентчиликтер жөнүндө болмокчу. Алар жөнүндө эле болбостон, аларды саясаттан тышкары өз функциясын жана өз максатына ылайык колдонуу жөнүндө мындай талкуу кылалы деп отурабыз. Ал үчүн бүгүн студияда бизде эки коногубуз бар. Коноктор менен тааныштырып кетсем, эгер маңдайымда болсо, Бегаалы Наргозу мырза, мурдагы улуу курултайдын же болбосо Верховный Советтин депутаты, экс-депутат, азыр коомдук ишмер. Оң жагыбызда болсо Рита Карасар Тайым, коомдук ишмер, дагы укук коргоочу деп койсок болот. Эмесе бул темага киришип кете берели. Негизи бизде азыр могу теманы көтөрүп атканын себеби бизде 26 жылдан бери бир салт болуп калгандай да. Ким бийликке келбесин, бийликке келип аткан учурда бардыгы эле башында мындай жакшы эле жүрүшөт, дагы бир 2-3 жыл өткөндөн кийин эле могу мажбурлоочу ошол институттарды, өзгөчө прокуратура же болбосо СМБ дейбиз, ушуларды көбүнчө бийлик өзүнүн оппоненттерине эле карама каршы колдоно турган, аларды алсыздандыруу үчүн, нейтрализация кылыш үчүн колдоно турган мындай куралга айланып баратат деген мындай пикирлер көп айтылып атат да. Ушул канчалык негиздүү дейт элем да. Сөздү кимиңиз баштап бересиз? Мен баштап берейин. Ритайым, сиз баштап берсеңиз. Жаңы эле бияка келип отурганда бир окуя эсиме түштү. 2010 жылда баягы экинчи инкылап болоорунун алдында азыркы биздин президентибизди азыркы эле коопсуздук кызматынын кызматкерлери алып кетип атканда, анын баягы партиялаштары коргоп, ошол жерде азыркы омбудсмен жүрүп, журналисттер, ошондо Азаттыктын журналисти болчу Кубат Оторбаев, ошолор коргоп, анан ошол жеринде бир айткан сөзү бар да, эми шашпа, бийликке келсек, булардын баарын жок кылыш керек, вообще мындай коопсуздук кызматы бизге кереги жок депчи. Арадан 7 жыл өттү, 2010 жылдан бери 7 жыл өттү дагы, биз кайра эле ошол күнгө барып кайра такалгандай болуп атабыз да, бүгүнкү күндөчү. 7 жылдын ичинде же алар оңолбойт, же элдин ан сезими оңолбойт. Биз кайра эле мен өзүмдүн жеке эме менен ошо кайра 2010 жылга баратабызбы деген көрүнүштөр болуп атат да. Ошондон улам мындай маселе туулат экен да. Эч качан бийлик өзү бийликке келгенден кийин ошондой мажбурлоочу институттарды оңдогонго барбайт экен да. Анткени себеби ошол мажбурлоочу институттун аркасы менен ал күчтүү болот экен. Каалаган кишини сотко каматып, дагы четтетип бир нерсе кылып койгонго. Ошондой реформаларды мына азыр баары бакылдап атпайбы, мен насыя берем, мен пенсияны көбөйтөм депчи. Бунун баары президентке тиешеле жок. Ушул маселени чечип кетиш керек болчу. Мен момунтип ушул маселени оңдоймун. Чын эле ушундай коопсуздук кызматы, ушундай милиция, ушундай прокуратура бизге керекпи деген маселени бүгүн талкуулап чыгышыбыз керек да. Кантип оңдойсуң? Жөн эле оңдойм дегенде эмес. Анткени бул маселе аябай маанилүү. Ар бир адам өзүнүн коопсуздугу жөнүндө, өзүнүн эркиндиги жөнүндө ойлонот. Эгер ошолордун баары күчөгөн бойдон кала берсе, анда эртең сөз эркиндиги, кийин негизи эле вообще эркиндиктен ажырап бизди камап койгонго деле азыр байкайсыздар, баары эле бийликти ушундай күч менен басып алуу беренелери көп колдонулуп, соттогонго даяр болуп калган учуру келди да. Ошон үчүн бул маселени биз азыр талкуулап, азыр ушул маселени кайсы талапкер айтат болду экен, ушул маселе бүгүн бирөөнүн бир оюна келеби деген нерсе да. Көбүнчөсү байкасаңар баягы пенсия менен эле насыянын ортосунда чыга албай эле мындай убадалары дагы чыныгы президентке таандык убадалар болбой атканы өкүндүрөт да. Бегаалы эке, сиз улантып бере аласызбы? Бул канчалык жөндүү жана канчалык ушул маселе азыр мындай serious да, мындай серьезный болуп турат да, канчалык? Бул деполитизация маселеси, десаясатташтыруу дейбиз кыргызча. Бул күч структураларын саясаттан четтетүү деп айтса болот да. Эмне үчүн бул бизде Кыргызстан үчүн өтө маанилүү нерсе болуп калды. Себеби биздин күч структуралары ошол эле
улуттук коопсуздук комитети, ички иштер министрлиги булар баягы союз учурунда калган ошо инерция менен эле реформага болбой 20 жылдын ичинде баягы 91-жыл көз каранды салганыбызда биз мына Прибалтика өлкөлөрү, Чыгыш Европа өлкөлөрү ушул коопсуздук органдарын аябай реформа кылып алышты да. Мурун тиги КГБга кызмат кылган эмелерин ачыкка чыгарып баардыгын өз ордуна коюп, анан десаясатташтырып бул органдарды. Мисалы үчүн коопсуздук органдары, коопсуздук комитети өлкөнүн коопсуздугу боюнча гана иштейт. Жанагындай саясий иштер менен алек болбойт. Мисалы үчүн бийликте отурган кайсы бир топтун кызыкчылыгы, саясий кызыкчылыгы үчүн анын оппоненттерин куугунтуктабайт, аны иликтебейт, анда кандайдыр бир чагымдарды уюштурбайт. Ушундай нерседен четтетишип, алар улуттук коопсуздук комитети коопсуздук боюнча гана, ошонун ичинде сырткы чалгын, ички чалгын сыяктуу коопсуздук комитетине гана таандык болгон функцияларды. Ал эми ички иштер министрликтери булар ички иштерине гана коомдук тартипти сактоо, укукту коргоо сыяктуу гана өзүнүн функцияларын гана аткара турган кылып жасап алышты. А биз көз каранды алганыбызга кубанып эле мурунку эле системаны калтырып койдук. Ошол эле кадрларды калтырдык. Мындай бир жаңы ой жүгүрткөн кишилерди ошол структуранын башына алып келсе, кадрлар иштей бергенде да балким башкача жака барат беле. Дүйнөдө өнүккөн мамлекеттердин баардыгына деле коргоо министрлерин аялдарды бир эле социалдык структураны алып келип коюп атпайбы? Ошол реформалардын астында ошондой кылып атышат да. Бизде ошондой реформа болгон жок. Ошон үчүн улам бир президент келген президент эле бул күч структураларын саясатташтырып, өзүнүн саясий оппоненттерин куугунтуктоо үчүн, анын артынан камоо, тыңшоо, анан чагым уюштуруу, аны жамандатуу, ушундай менен алек болуп келатат. Мына өзүңүздөр көрүп турасыңар, айрыкча Кыргызстанда коопсуздук комитети эмне иштер менен алек болуп атат азыр. Коопсуздук жөнүндө ойлобойт. Канткенде бийликтин оппоненттерин чаап бериш керек, жыгып бериш керек, камаш керек. Мына 15 киши жалган тыңшоолордун негизинде монтаждалган материалдардын негизинде алар тергөө болуп элек деле ачыкка чыгарылып, бунун өзү кылмыш, тергөө болуп элек ачыкка чыгарылып, сот болуп элек да ачыкка чыгарылып. Ошондой монтаждалган негизинде камалып, 15 киши камалып жатат. Саясий туткундар. Ички иштер министрлиги ошондой иштер менен алек болуп атат. Ошондой саясий иштер менен алек болуп атат. Ал коомдук тартип, мисалы үчүн мына коопсуздук комитети иштебегендин бир эле далили мына былтыр келип сырттан бир террорист спокойно Ош аэропортуна учуп келип, Бишкекке келип, Кытай элчилигин жарып салды. Ошондон бери кыргыз жарандары Кытайга виза алыш деген азап болду. Жанагы айдоочулары болобу, студенттери болобу, бир эле ошонун астын ала албай, бул жерден эле бир кишилерди мына террористтерди атып салат, суроо сопкусуз, сотсуз, тергөөсүз эле бирөө атып салып, мына биз терроризмге каршы күрөшүп атабыз дейт. А чын-чынында террористтер келип, бир жерден чоң улуу мамлекеттердин элчиликтерин жарып салып атат бул жерде. Канча манас спорт дебересинин тегерегиндеги жарылууларды билесиздер. Ошон үчүн өзүнүн иши менен алек болбой, саясий иш менен алек болгондо ушундай иш эмелөт. Ушундай жыйынтыктарды берет. Ички иштер министрлигинен ушундай. Мына көрүп атасыздар, азыр ички иштер министрлиги өзүнүн иши менен алек болбойт, уюшкан кылмыштуулукка каршы күрөшпөйт, уюшкан кылмыштуулук бийлик менен аралашып жүрөт. Көрүп атасызбы кечеги ленталар, тасмаларды. Мен таң калып атам. Бирөөдө улуттук коопсуздук комитети минтип бир кишини Деңиз деген бир Рыспектин ОПГнын мүчөсү менен Канат Исаев экөө тил табышып, акча алышып, переворот кылган жатат дейт. Ошол эле Деңиз деген киши бүгүн чыгып атат. Ал президентке кандидат Темир Сайрептин Сокултош штабынын башчысы. Карьерасын көрүп атасыңар. А бүгүн дагы бир маалымат чыгат, ал Деңиз деген киши Сокул район Гавриловка айылдык айылын өкмөт экен. Карьерасы Рыспектин ОПГнын мүчөсү, Темир Сайрептин штабынын башчысы, анан айылдык өкмөттүн башчысы. Ушул эмнен бул биздин ички иштер министрлиги иштеп атканынын далили. Мен бир-эки мисалды атайын келтирип кеттим. Бул эми биз үчүн өтө аз суудай керек болуп турат да. Деполитизация маселеси, десаясатташтыруу, укук коргоо органдарын десаясатташтырыш керек. Алар өзүнүн гана функциялары менен алек болуш керек. Улуттук коопсуздук комитети аябай биз сыйлаган,
орган болуш керек, бирок алар биздин коопсуздук жөнүндө ойлош керек. Ал тышкы чалгын жөнүндө ойлош керек, ички чалгын жөнүндө ойлош керек. Саясий куугунтук менен эмес, же болбосо терроризм менен жанагынтип террористтер жөн учуп келип кирип жарып кетпеш керек биз жерде. Ошондой иштер менен аракет болуш керек. Дагы ички саясат менен алар саясаттан четтешиш керек. Дүйнөдө өнүккөн өлкөлөрдүн баардыгы ошо менен аракет болот. Эмне үчүн бийлик саясатка буларды пайдаланат? Бийлик өзүнүн бийлигин жоготконун корккондо анан жанагындай иштерге барат. Ошого биздин коопсуздук комитети ошолордун кол баласы болуп алды. Чөнтөгүндөгү кол баласы. Тигини аңды, тигини тыңша, тигини жайла деген эме болду. Ички иштер министрлиги ушундай иш менен болот. Ошон үчүн Кыргызстан үчүн өтө маанилүү нерсе да бул. Азыр негизи азыр сиз азыр проблемаларды ачып бердиңиз да, негизи мына коомдо көрүнүп атканчы, могу ошо сиз айттыңыз, могу кече кармалып калган бир саясатчы менен анын жанында сүйлөшүп отурган киши бул тигиндей момундай экен депчи. Негизи бул жагынан алып караганда бул дүйнөлүк практикада негизи бар экен да, могу атайын кызматтар же болбосо буну сырдуу полиция деп коет, мисалы батышта кээ бир учурлардачы. Алар ошо биз айтып жүргөн ошо каралар же болбосо ошо жер астында жүргөн мындай жашыруун мындай кылмыш топторчу, мисалы алар менен кызматташкан учуру болот экен. Бул практика негизи канчалык деңгээлде өзүн өзү актайт? Ушундай нерсе туурабы же туура эмеспи негизи? Мен ал жакта көп маалыматым жок. Мен башка жака бургум келип атат. Агай анан ошол суроого жооп берет болушуңар керек. Негизи мен ойлойм да, могу азыркы болуп аткан маселеге юридикалык жагынан карай турган болсок, юридика жагында бул маселени эме кылган экен да, уже анализ жүргүзгөн экен толугу мененчи. Анализ жүргүзгөндө эл аралык эксперттер мындай эме берген экен да, эмне үчүн силер парламенттик мамлекет болгондон кийин, ошо коопсуздук маселенин баарын президентке көбүнчөсүн берип койгонсуңар деген маселе чыккан экен да. Анан чын эле биз ошол аналитиканы окуп көргөндөн кийин 2010-жылы биз парламентке мындай багытты алганыбыз менен эң негизги маселени унутуп калган турбайлыкпы деп мына жаңы эле көзүбүз ачылып көрсө туура эмес кадам жасап алган турбайлыкпы? Биринчи ошол коопсуздук маселени бир кишиден ажыратып парламентте 120 киши бири-бирин аңдагандай кылыш керек деп атсак, былтыркы жылдын декабрында баягы аналитикада жүрүп атканда мына коопсуздук комитетинин бюджетин карайт экенсиң парламент деп ушундай парламенттин кичинекей эле мындай анан кичине саясатын карап берет экенсиң деген маселени эле жазып кеткен экен. Эми ошого карманып алып бюджетин карайм деп атып, ошо саясатын карайм деп атып, коопсуздук кызматына силер көзөмөл салгыла, мындай өзүңөрдүн эмеңерден кетирбегиле деп аналитика жасалып атса, референдумда именно ошол жактардын баарын бюджетин да аныктаганды, президент вето кылып коет дегенди киргизди, саясаттардын баарын анысы аз келгенсип прокуратуранын бүт бийлик бутактарынын кылмышын, атайын ушундай бийликтеги адамдар жасаган должностной преступлениялардын баарын эмеге коопсуздук кызматка берип коюшту. Буга чейин эле президент өзүнүн ыйгарымынан чыгып, укуктарынан чыгып, АКСты түзүп койгон. Негизи коопсуздук маселе бул деген тышкы чалгындоо, ички чалгындоо, балким терроризм, анын ичине экстремизм да кирип кетет. Но коррупцияны эмнеге коопсуздук маселеге бересиң? Коррупцияны башка мамлекеттик институт эметиш керек. Ал коопсуздукка кирбейт депчи. Анткени себеби коопсуздук маселенин баарын унутуп калып эле, коррупция акчалуу да. Алар айыл өкмөткө чейин барып, тил документиңди бер, бул документиңди бер, мамлекеттик кызматтарга барып, ГКНБ кадимкидей эле прокуратура менен мындай тең таймаш болуп коррупцияны да эметип калган. Эми анысы аз келгенси бүт ошо мамлекеттик жана муниципалдык аткаминерлердин баары кылмышка тартыла турган болсо, тергөөнү ошо коопсуздук кызматына бүгүн берип койду дагы. Кичинекей ГКНБ биздин маанилүү коопсуздук маселе менен алектенгендин ордуна ошондой тергөөлөрдү жүргүзүш керек да. Ошону менен референдумда эмне кылып алды? Президент ошол коопсуздук кызматтын чоңун жылдырат, анын алдында бүт 3 бийлик бутак, жергиликтүү бийлик да ошол жерде. Ошону менен бүгүнкү күндө эч кандай парламентаризм жок. Бүгүнкү күндө Кыргызстан күчтүү
эбегейсиз күчтүү ыйгарым укуктары деген мыйзамда жазылбаса да мындай ГКНБнын аркасы менен кайсы кызматкер болбосо дагы тизелетип кое турган коопсуздук кызматтын аркасы менен ыйгарым укуктарын чоңойтуп алган президенттик өлкөдө жашап атабыз да. Бүгүнкү күндө ошол жөнүндө сөз кылбасак, эртеңки келген президент дагы мындан да ашып түшүп президенттик форумга барам деп аткандары бүгүн мага өкүнүчтүү да. Биз эмне бир киши биздин баарыбыздын тагдырыбызды чечип, баягы бийликтердин ортосундагы тең салмактуулук деген нерсени таптакыр жоготуп алып, кандай мамлекетке барабыз деген чоң кооптонуу бар да. Бүгүнкү күндө ошонун баары, например, чын эмес, Рита туура эмес сүйлөдү десе, мына парламентти карап койгула. Бүгүнкү күндө таза акыйкат шайлоону өткөрө турган площадка, ошону көзөмөлдөй турган, жылдыра турган площадка бул парламент. Биз парламенттик мамлекетте жашайбыз деп атса, алар бүгүнкү чыр-чатактарды уккусу келбейт, өзлөрү кошулуп алып, бийликтин тиги талапкерин жылдырабыз деп, 15-тен кийин чогулабыз деп туруп, кезексиз каникул өзлөрүнө жарыялап койду. Биздин салыгыбыздан айлык алып, канча деген каражаттарын баарын саптап атып, каалаган учурунда иштеп, каалаган учурунда ушу элге керектүү кандай бир площадканы жок кылып койгон бүгүнкү парламент ошондой. Анткени тизгиндердин баарын деген коопсуздук мамлекеттик кызматтын аркасы менен мынтип тартып койгон да. Азыр могу деполитизацияны азыр айталы. Могу президенттикке азыр 12 кандидат турат. Ошо 12 кандидаттын ичинен кимиси ушу деполитизация жөнүндө сөз кылып, мен президент болуп калсам, ушуну ишке ашырам деп бирөө жарым айтып атабы? Эгер айта элек болгон болсо, мисалы биз кандай полиси сунуштасак болот? Мисалы реформанын жолун кандайча көрөт элеңиз, мисалы? Мен Улукбек Кошкоровдун чакырыктарынан окуп калдым. Өлкөгө деполитизация керек деп угуп кубандым. Бул деполитизация маселесин Ритайым билет болуш керек. Мен быйыл жаз айында форум Сабоодо биринчи өткөргөндө ошону көтөрүп чыктым да. Анан рахмат укук коргоочулар бул маселени азыр аябай жакшы козгоп атышат, колдоп атышат. Анан ушу Улукбек Кошкоровдун программасынан окуп калып кубандым. Бирок могу азыр бүгүнкү баланс көрүнүп калды. Негизинен кимдер бу фавориттер, кимдер өтүп кетиши мүмкүн. Ушу реалдуу өтүп кете турган кандидаттардын программаларында деполитизация жөнүндө сөз жок. Мен коркум кээ бирлеринин түшүнүгү да жок болуш керек деп бул жөнүндө. Деполитизация Кыргызстанга аябай абада керек деп жана айттым. Жана бизде эмне үчүн 2010 жылы Текебаев баш болуп жаткан конституция бүгүн иштебей парламентаризм орнобой калганына Ритайымда айтып өттү. Негизгиси ошол бизде күчтүү структуралары деполитизация болбогон үчүн гана иштеп атат. Себеби президент ошол күчтүү структура президенттин колунда калды, коргоо ГКМБ. Ал болсо коркутуп, ар бир 120 депутатты коркутуп, үркүтүп, камап, азыр баардыгы түшкүрө албай отурушат. Президент эми кайсы мыйзамды өткөрүп берсе өткөрүп берет. Мына мурунку Акаев, Бакиев жылдарында чек ара маселелерин бир жылдап талкуулап атып өткөрчү элек. Мына азыр 3 күндө талкуулап 3 окуудан өткөрүп берет. Бир күндө болсо 2 окуудан өткөрүп туруп, эртең мен 5-inde барам десе. Бүгүн ушунчалык президенттин жүрөгү түшкөн суу жүрөк депутаттар отурат 120. Баарын айтканын жасап, коркуп аткан эле негизгиси эле күч структуралары саясаттын куралы болуп калды. Баарын коркутат, баарын камайт, баардыгын. Биздин конституцияда боюнча өзүм 64-чү берени ош керек эле. Өкмөт аныкташ керек коопсуздук саясатын. Аныктайт. Бирок коопсуздук кызматы өкмөткө баш ийбей, өкмөттөн чыгарылып, президентке баш ийгизип койгон. Президент дайындайт, президент кызматтан кетет. Бирок коопсуздук кызматынын иши үчүн эч ким жооп бербейт. Себеби өкмөт жооп бериш керек. Өкмөт жооп бериш үчүн ал өзү жооптуу болуш үчүн өзү ишенген кадрлар алып келип коюш керек да. Президент улуттук коопсуздук комитетинин астында Ритайым айткан жанагы коррупцияга каршы агентствону түзүп, АКСти түзүп атканы депутаттарды коркутуш үчүн түзүлгөн. АКС ошо чиновниктерди, саясатчыларды коркутуп, мына кимдилер камап дыркатып жиберди. Эч кимисин баарын камап коркутуп чыгарып атпайбы баардыгын эле? Камап коркутуп чыгарып, кээ айтып атышат, обезжиривание деген бир нерсе жүрүп атыптыр. Азыр ошонун сунушун айтып көрбөйлү, ошо негизи кандай реформанын
кандай жолун эмнеден көрүп атасыздар? Азыр айталы. Кантсек Биринчи жол деполитизация кылсак болот да. Канча этап менен, канча эмне кылсак ошо ишке ашат? Ең биринчи жана айтып атпаймынбы, биз 91-жылы баштай турган нерсе ушу артка жылып кетти. Ең биринчи конституциялык реформа жүрүп атканда жана Эритерем айтпадыбы, биз сунуш кылсак да карабай коет деп. Если ошондо саясий эрк болсо биздин лидерлерде, анда ошол былтыр конституциялык реформа кылып атканда киргизет болчу ушул деполитизация маселесин. Жана булар сунуш кылган атайын беренелерди, сунуштарды. Биз азыр конституциялык реформада ушуну десаясатташтыруунун атайын нормаларын кириш керек, укук коргоо органдарын. Мисалы үчүн укук коргоо органын өкмөткө бериш керек. Мисалы үчүн бир мисал, улуттук коопсуздук кызматын өкмөткө бериш керек. Өкмөт өзү эме кылыш керек. Президенттен улуттук коопсуздук кызмат менен генералдык прокуратураны алып эле койсо, ушундай күч органдарын биринчиден десаясатташат, экинчиден президентке элдин баары жугунбай калат. Экинчиден бизде президенттик система болбойт, парламенттик система ошондо орношот. Биринчиден конституциялык реформа жасаш керек, сунуштап атканыңыз. Анда бизге референдум керекпи? Кандай референдум керек болобу? Референдум кылабыз деп атпайбы баары эле? Баары эле азыр кандидаттар эле мен бийликесем референдум. Биринчи ушундан башташ керек деп ойлойм мен. Эгер буну дагы бийликке келип алгандар муну да кылбаса, анда частично дегендей жарым жартылай болсо дагы биз десаясатташ жолуна кетишибиз керек. Мисалы үчүн ошол эле коопсуздук кызматкеринин өздөрүнүн гана функциясын калтырыш керек да. Жана кошуп берген кошумча функциялардын баарын алыш керек. Ошо кичинде жүрөгүндө дарамети бар депутаттар болсо, ушулар эле жасап койсо болот муну. Мыйзамга такап туруп эле, конституцияга такап туруп эле. Мунун эч оор нерсеси жок. Просто саясий эрк жетип атат, баарынын жүрөгү түшүп калды, баары коркуп калды, баарын коркутуп алды. Кеп ушундай болот. Мен баягы Freedom House'тун мурдагы жетекчиси менен жакында ошо консультация кылып сүйлөшсөм, ушул маселе боюнча биринчиси ошол же конституциялык реформа, сиз айткандай референдум керек дейт. Эгер ал реалдуу болбой бара жатса, анда атайын мыйзам бар дейт. Ошо мыйзамдын негизинде ошо күч структураларын биз алып туруп президенттин колунан чыгарып өкмөткө берсек болот дейт. Эки негизги мыйзам бар. Бул эки жол экен да. Андан ары структуралык жактан кандай болсо жакшы болот? Негизи азыркы структурасы ушу нормал эле? Негизи бул декабрда болуп өткөн референдумду чыныгы президент мен ушинтип иштеп көрсө ушундай мүчүлүштөр бар экен, мен кетип атканда 2020-жылды күтпөйүн, но бирок ушуну мен ушундай реформа кылып кетем деп туруп баарын ордуна тургузуп, ушул көбүрөөк күч структуралардын мындай саясатын аныктаган, бюджеттин ачык эмес, жана тайна дегени бар, жабык сыр дегени, ошолордун баарын алып туруп парламентке көбүрөөк ыйгарым укук ушул жеринен бере турган болсо, анда биз айтмакпыз, бул чыныгы Алмазбек Шаршенович 2010-жылы ГКНБден запкы көргөн нерселерин баарын эстеп кетип атканда оңдоп кетти деп туруп, анда биз эки колубуз менен колдомокпуз. Тескеринче, мына бир жыл өтпөй эле референдум болду. Референдумдун аркасынан коопсуздук кызматын аябай күчтөнтүп салышты. Күчтөнткөндө эми кандай? Алардын штаты кичинекей. Алар так эле баягы Киевскийдеги бала бакчанын зданиясында АКС отурат. Эми бүт кызматтык кылмыштардын баарын аларга берип салса, буларды дагы чоңойтконго туура келет. Кызматтык деген бул аткаруу бийлик, бул депутат, бул сот бийлигин тескериш керек, бул жергиликтүү бийликтердин баарын тескериш керек. Бул аябай чоң маселе да, ошолордун баарын берип, наоборот, күчтөнтүп салды. Бүгүн бул дракон болуп калды да. Ошол кимдин колунда болсо, ошентип жасап койгон реформаны биз кантип айтабыз? Бул оңолууга кетип баратат депчи. Бул реформа болмоюн ким келбесин, кайсы президент келбесин, ал жанагы дракон болуп 4-5 жылдын ичинде келет, анан 6-жылга жакындаганда дракон болуп кетип атпады беле? Бул уже дракондун ыйгарым укуктарынын баарын берип койду дагы, бүттү. Эчтеке кыла албайт. Анткени эркиндик деген бул баалуу нерсе да, ар бир кишине эртең каматам. Өзүңөр көрүп атасыңар, акыркы камалуулар бирөөнүн сөзү менен деле каматып койсо барды кетти деп кете берет. Канча деген мына ушундай күч менен биздин бийликти алган атат, күч менен экстремизм кылган атат деп канча деген кишилер кетип атат да. Ошону менен биз бүгүнкү күндө уже болочок президентибизге азыркы почвасы эле бул уже дракон болуу. Андан ары да айтып атышат, биз вообще президенттик кылабыз депчи. Мындан ары күчтүү президенттик мамлекет кандай болуш керек деген ой башка батпайт да.
тескеринче карай турган болсок, Кыргызстан эч качан бир күчтүү президенттин алдында монтип эч качан болгон эмес, баягы кылым картып келаткан кыргыз эли. Тескеринче маанилүү маселелерди 40 болобу, 50 болобу, канча уруудан чогулуп келип туруп, ортого коюп туруп, курултайдын негизинде чечишүү да. Курултай деген бул парламент. Ошон үчүн баягы бүгүнкү биздин бийликке келаткан кишилердин дагы программаларында ушундай маанилүү, президентке абдан керектүү маселелердин чагылбай атканы бул да өкүнүчтүү нерсе да. Анткени себеби баягы балким бул жерде журналисттердин деле күнөөсү бар, балким баягы эл агартуу жагынан дагы биз мындай деңгээлин элдикин көтөрө алган жокпуз. Эл эмне уккусу келсе эле ошону айтып кетип баратышат да. Насыясын, эртең жыргатам, байытам деп элечи. А эң негизгиси бул биздин мамлекеттик түзүлүштүн фундаменти ушунда жатат да. Биз муну реформа кылмайын, ушундай болгон эркиндиктен ажыратам, дагы бир нерсе кылам деген бүт куралдардын баары бир колдун болунда болгондон кийин эч кандай өнүгүү болбойт. Бул жөн эле кишилерге эмес, бул бизнесмендерге да тиешелүү. Кайсы бизнес Кыргызстанга келет, эртең бизнесин тартып ала турган болсо деген маселе да. Ошентип отуруп көп маселелердин баары ушуга келип такалат дагы. А кой, бул биякта деген тең салмактуулук деген жок. Тең салмактуулук деген эмне? Бүт бийлик бутактар бири-бирин жанагы аңдышкан абысындай болуп бири-бирин аңдып туруш керек. Сот бийлиги, буларды аткаруу бийлиги тигилерге ушинтип бири-бири менен тең таймашып туруш керек да. А бизде бүт бийлик бары президенттей коопсуздук кызматынын аркасы менен президенттин колунда болгондон кийин эч качан башка бийликтер өнүкпөйт дагы. Биз эч качан парламентаризмди куруп атабыз, биз ошол парламенттик жолго түштүк деп бүгүн айтпай эле коюшубуз керек. Мына парламенттин жүзүн өзүңөр көрүп атасыңар. Сиз азыр жакшы нерсени козгоп кеттиңиз. Негизи бул теманы мен башка жерлеринде деле кеңири айтып келдим эле. Баягы негизи эмне үчүн парламентаризм бизге маанилүү депчи. Анан парламентаризм дегенде биз эмнеге таянып аны парламентаризмди атайбыз. Конституцияда бир беренеге эле биз парламенттик мамлекет болдук десек эле болуп калабызбы? Ошондой функция болуп калабы? Жок. Биз ал жерде негизинен өзүңүздөр да азыр айтып кеткендей, негизи мисалы ыйгарым укуктарын алып туруп жооп берип көрсөк, мисалы кайсы бөлүмдөргө парламент эмне иштерди кылат, ошонун ичинен эң чечүүчүсү бул сиз айтып кеткен ошо мажбурлоочу институттар, бул ошо күч органдары, силовиктерди ким аларды тагдырын чечет, ким башкарат. Ушул эле маселеге караштуу мына референдумда айтып кете турган нерсе. Мына бюджет бул дагы жанагы өз алдынчылыктын бир эмеси да, тармагы. Улуттук коопсуздук комитетинин бюджети жашырын кылып койду. Азыр да жогорку кеңешке расшифровка бербей койду. Бюджет боюнча бюджеттин суммасын алып келишип, канча киши эмне деген маселени. Бул каяка кетет акча десе, жашырын деп койду. Мындай болгон эмес, бул азыркы бийликтин учурунда болуп атат. Бул бир. Экинчиден, улуттук коопсуздук комитети жогорку кеңешке отчет бербейт, ал президентке отчет беребиз деп. Ошондой да, Вот ошон үчүн мен ойлойм 2010-жылы конституция жазып атканда деле Конституциянын атасы Текебаев мырза деле ушу президенттен ушуларды алып койгон деле парламентаризм балким тагдыры Кыргызстанда дурусураак болмок азыркы караганда деп ойлойм да. Кайрадан эле президентке күч структураларын берип койгондун негизинен Текебаевдин парламенттик система үчүн арнап жазган конституциясы иштебей калды толук кандуу түрдө. Ошол баягы ачык, бул жерде эң маанилүү ошол болуп калды. Күч структураларын кимге берет эле, ким аны калчайт эле да. Азыр күч структуралары биз ушу жана сиз айтып кеттиңиз суроого бир асыры тайым жооп бербедиби? Ушул эме органдарды караларды пайдаланат экен көп мамлекеттерде деп. Ооба, Россия сыяктуу башка же болбосо көп диктаторлук мамлекеттерде муну караларды пайдаланышат. Алардын өздөрү ошон биз аларга теңилбешибиз керек да. Биз баары эле президент өзү баш болуп биз диктатор мамлекет курбайбыз, биз демократиялык системаны курабыз, парламент деп атабыз. Айткан сөзүбүз менен төпкө ишип атпайбы? Биз ага теңилбеш, биз өнүккөн мамлекеттерге, демократиялык мамлекеттерге ушундай багыт алышыбыз керек. Улуттук коопсуздук кызматы бул дүйнөдө чоң мамлекеттерде бизде да сыйлуу орган болуш керек, бирок алар өзүнүн функциясын аткарсын. Кыргызстандын коопсуздугу болсун, саясатка аралашпай тургандай системага алып келиш керек. Ички иштер органдарында ушундай укук коргоо, коомдук тартип менен алек болуш керек дагы. Саясатка так аралашпай турган системаны алып келсек, анан биздин Кыргыздардын көптөн күткөн, же болбосо Ритайым айткандай, биздин парламенттик традиция ошондо иштейт.
дүйнөлүк традиция менен мындай айкалышып парламенттик система менен. Бизде антпесе чоң азыр Кыргызстандагы чоң көйгөйлөрдүн баары мындан кийин дагы ушул күч органдарынын деполитизациясына байланыштуу болот да Кыргызстандын өнүгүшү. Бүгүнкү күндө мындай коопсуздук маселени карай турган болсок, чын эле агай жанагы каралар деп айтканы аябай өкүнүчтүү. Мен буга деле мындай көп көңүл бурчу эмесмин да, бирок ошо президенттик шайлоодон мурунураак жергиликтүү парламент, жергиликтүү кеңештин депутаттары өтүп атканда, айылдык главаларды шайлап атканда өзүбүздүн эле айылыбыздан бир инилерибиз коюп коеюн, эми билимим жетиштүү, тажрыйбам жетиштүү деп коюп койсо, кадимкидей эле ошондой бандит сымал балдар келип туруп, эми үй бүлөң деле бар экен, бир туугандарың деле бар экен, сага эмне керек, алып кой деп коркуткандан, койчу, чын эле эмне кылам башымды уруп деп алып койдум дейт. Аны уккандан кийин баягы ойлоно баштадым. Чын эле бүгүнкү күндө биздин бүт социалдык, саясий бүт процесстердин баарында ушундай куралдар менен коркутуу, үркүтүү жүргүзгөн. Но бирок биз буга деген баш алдырбашыбыз керек. Анткени себеби жакшы нерсенин баары күрөштүн негизинде болот да. Биз бүгүнкү күндө ошо мыйзамдуулук деп, анан эң өкүнүчтүүсү мына ар бир президенттик шайлоо бул мындай тоону кырашуу деп коет го, биз дагы бир кырдашыбыз керек да. Анан ошо сынактан өтөрүн алдында баягы кел ушу программаларын окуп көрөлүк, ушулардын эмнеси бар экен десе, эми азыр эки чоң баягы финансылык күч, анан административдик күч деген чоң талапкерлер ушул жөнүндө айтпай, тескеринче президенттик кылабыз, биз ушул азыркы болуп аткан ишти улайбыз, ушуну менен кетебиз деген сайын мындай үмүт деле болбой калат экен да. Анткени себеби ушу жакшы нерсени жасайм деп айтып койсо деле, эртең шайлоо бүткөндөн кийин кана жасаганың деп туруп биз дагы мындай талап кыла баштайбыз да. А бүгүнкү күндө эмнени талап кылабыз? Бүгүнкү күнү эле улайм десе, бүгүн репрессияларды көрүп атабыз. Башкалары мындан да күчтүүрөөк президенттик мамлекет кылам десе, анда мындан күчтүү эмне, эгер сенде бүт күчтүн баары сенин колуңда болсо деген өкүнүчтүү маселе бар да. Сөзүңүздү улай кетейин. Менде азыр бир дилемма болуп атат да, ушуга байланыштуу да. Биздин негизи биз демократиялык коомду кура алабызбы, кура албайбыз? Бунун мисалы биз азыр деполитизация үчүн деполитизация деген талкууну кылган жокпуз да. Бунун максаты негизи биз акыры жүрүп өлкөбүзгө демократия курабызбы деген мааниде, ошон үчүн керек деген мааниде талкуулап атабыз да. Менде азыр бир дилемма болуп атат. Кыргыздын демократиясынын келечеги үчүн негизи бийлик утулуп калып, монголдордой же башка цивилдик өлкөлөрдөй эле оппозициянын бийликке келгени биз үчүн азыр прецедент болуп кала турган шанс бар да. Бирок андай дейин десем, дагы бир дилемма деп атпаймынбы? Бул жакшы жагы, плюс жагы Кыргыздын келечеги үчүн прецедент түзүлүп, мына бийлик жеңилип, ошону мойнуна алып, оппозиция келди дегенге бул жакшы. Бирок мени дагы башка чочулуп аткан дилемма дегеним экинчи жагы бул ал оппозиция делип аткан күчтөр азыр айтып атат, биз 2020-жылы референдум өткөрүп, же президентти, же парламент, премьер-министрди калтырам деп атат. Эгер ошондо булар бийликке келип калып, мүмкүн ал убакта дагы өзүнүн каалаганын түртүп алдыга, жок бизге президент эле керек экен деп дүжүр чалдар аркылуу сүйлөтүп, анан алар деле референдумду өткөрбөй коет деген гарантия жок да. Өткөрүп, алар кайра супер президент болуп 2020-жылы конституцияга жок бизге 6 жыл эмес, 5 жылдан 2 жолу болсо болот экен деп кайра өзгөртүп алды дейле, президент кылып. Шайлап алса, ошону менен ошо оппозицияда деп аткан азыркы киши 13 жыл бийликте отуруп калыш коркунучу жокпу? Отурат дагы, ал дагы реформаны кылбай койсочу. Коркунучу бар. Анан мисалы ошон үчүн азыр дилемма болуп атат да, оппозициянын келгени да жакшы бир чет. Бирок оппозиция келгени менен кайра өзүнүн программасы менен мени чочутуп атат. Андай коркунучтар бар, сейтик аны баарыбыз эле ойлонуп атабыз, башкалар деле ошондой ошон үчүн ойлор бар, бирок эми мунун баары коомдук аң сезимге байланыштуу болот да. Ага чейин биздин коомдук аң сезим дагы өсөт деп ойлойм 20 жылга чейин. Биз баарыбыз каршы турсак, мына болбойт го деп ойлойм. Эл колдосо, ошо деполитизацияны биз да жөн айтып койгон үчүн келген жокпуз. Бу элге угузуп, эл ушуну колдоп кетсе, ушуну бийликтен талап кылса,
даба эмелерди улуттук коопсуздук кызматын, ички иштер министрлигин десаясатташтыргыла деп талап кылса, мына талап президенттик талапкерлерден жок да. Мисалы административдик ресурс. Эмне үчүн ычак жок? Мына биз атайын шайлоонун астында айтып атабыз. Азыр эл жолугушууларда президенттерге талапкерлерден ушуну талап кылыш керек. Элден суранып кетем, эслесеңер мүмкүндүк берсеңер. Ушул шайлоодо азыр бүт жерде байма-бай жолугушуулар болуп атат. Бардык талапкерлер убадалардын бардыгын берип атат. Ошондуктан коомдук мындай активдүү жарандарды мен президентке талапкерлермен жолугушууда деполитизация, десаясатташтыруу маселесин талап кылып коюш керек. Ар бир талапкердин убадасын алыш керек публично. Азыр бардыгын көрүп атабыз. Эме Facebook'та, түз эфирден эле бардык талапкерлер көрсөтүп атат. Ошентип коомдук аң сезимге таасир берсе жакшы болот эле деп ойлойм да. И элден бул бирөө келип жасап бербейт бизге, башка чет өлкөдөн Америка келип жасап бербейт, же Россия келип жасап бербейт. Эл өзү аракет кылыш керек. Ыйлагандын көзү жаман, айткандын сөзү жаман деп жаман көрүүсүн текте айтып, элдин кулагына, бийликтин кулагына сиңиргенге аракет кылышыбыз керек ушул маселени. Негизи агай туура айтты. Кыргызстанды өнүккөн мамлекеттердин арасына кошуу өзүбүздүн эле колубузда. А өзүбүздүн колубузда дегенде бул биринчи жанагы шайлоо. Ошондо негизи бул маселени, бул фундамент, бул маселени президенттин алдында чоң коюш керек. Анткени себеби президент айтыш керек да, бүгүн бул президенттин ыйгарым укугу. Ал айтыш керек, мен ушуну момундай кылып өткөзүп берем депчи. Тилекке каршы азыркы президенттин тажрыйбасында карай турган болсок, ал деле ушундай коопсуздук кызматынын куугунтугуна алынган. Анан ойлойсуң да, мына азыркылар деле алынып атат, анан бийликке келгенден кийин булар деген баягы мээсине мээ кирип, тажрыйбасын эстеп туруп ошондой жасайт депчи. Но азыркы президентибиздин тажрыйбасынан карай турсак, ал деле кысымга алынды дагы, келди дагы такыр эле ошондой кысымды күчөтүп, 2010-жылдагы коопсуздук кызматынан ого бетер күчтүү коопсуздук кызматы кылып салды дагы. Ошондон улам анан ойлойт экенсиң, эл бүгүн талапты катуу коюп, катуу сурап, ошол программаңарга киргизесиңби, ошону жасайсыңбы? Жасасаң биз ошону сага анда шайлап беребиз деген убадасын алып алып, билбейм, эми убада алганда деле мындай джентльмендик сөз деген нерсе Кыргызстанда иштебей калган да, аны кандай менен эмне менен мөөр басып туруп кийин ошого аткарылат. Но көп эл ушул жөнүндө билип, көбү сүйлөп, ошону талап кылып, сен деген сөз бергенсиң, канакей жарым жылдан кийин, 1 жылдан кийин бизге кереги жок, бизге азыр давай сүйлөшүүнү, эмени реформаны баштагын деп биринчи күндөн баштаса, балким бир нерсе өзгөрө болот, балким бир чын эле бир кандай бир ичиндеги бир нерсе бир өзгөрүп туруп Кыргызстанга бир өзгөрүү алып келгендейми. Но бирок бүгүнкү шайлоолорду биз байкай турган болсок, көп каражат короп атат, көбүнчөлөр ошолорду кайра ордуна калып тантканга, өзүнүн кызыкчылыгына келгендей эле бир мындай жаман бир эмеде калып атабыз да. И тилекке каршы жана программаларында жок дегенде жазып кетсек, кийин биз мына сен бизге убада бергенсиң, эмне үчүн жасап айтасың деп биз талап кылмакпыз. Президентке түздөн түз президенттин мына алгоритм бузулду деп өгүнө бир бул жерде улустөр таануучу жигит айтып кетти эле. Президенттер болсо ошо өздөрүнө конституцияда өзүнө тиешелүү эмес иштерди кылам деп атат депчи. Себеби мен ошол алгоритм боюнча тетрисинен деполитизация түздөн түз бул президенттин иши туурабы келечектеги. А бирок тилекке каршы биз буга басым кылбай экономиканы оңдойм, тиги байтам деген нерсе. Бизде президенттик система калып калбадыбы? Инерция боюнча ошол иштеп атат. Анан биздин президент күндө министрлер чакырып алып, экономика министрин башкарып алып, тапшырмаларды берип атпайбы? Ошол инерция менен барып талапкерлер президент болом деп талапкерлер мен экономиканы оңдойм деп кыйкырып атат. Ошол боюнча эле кетип атат да, ошол инерция менен эле. Анан элге да ошол сөздөр жагат да, мына пенсияңды көтөрөм десе, пенсияны көтөрүп атат. Ой, президент ой жолду салып атпайбы? Мен Көлдүк өзүм туугандарым, ай жамандаба президентте жолубузду салып берди. Ой, тигини кылып берди дейт. Ой, бул биздин салыкка жасалган оокат десең дагы, жок, ушуну баарын президент жасап атат дейт да. Айтылат, президент кече бирөөгө мынча акча бөлүп берди дейт. Ал өзүнүн чөнтөгүнөн чыгып. Бул келгенден бери бюджетибизде көбөйдү деп. Салыктардан, бул биздин сырттан товар алып келсек, же болбосо бир жерден сатып алсак, соода салыгы же мындай салыктын түрлөрү көп эмеспи? Ошодон түшүп аткан акча эмес. Бюджетти көбөйгөнүндө ошо президенттен көрүшөт да, ушул жасап атат деп. Ошон үчүн биз дагы ошо президенттик шайлоо бүткөндөн кийин да ошо эл агартуу жагы менен иштеп, көйгөйлөрдү талап кылып мындай катуу чыкпасак, бийлик
мен ойлойм ушу 2005 жылдан кийин 2010 жылдан кийин биз чоң ката эмнеден кетиргенбиз, биз баягы бийликти алып берип коюп эле анан өзүбүздүн ишибизди жасаганы кетип калганбыз да. Акаев кетти, Жыргал, Бакиевди кетирдик, Жыргал деп элечи. Негизи мамлекет өнүгөт качан жарандык коом, жалпы жарандар кана убада, кана атуулдар, канакей. Эмнени жасап атасың, натыйжалуулук эмне үчүн биз мындай болуп кетип баратабыз деп ар бир немеге сурап ала турган эмесе болсо, ошондой окуу эртең элим сурап алат да деп туруп, ошо элге иштей баштайт да. Биз көбүнчөсү өзүбүздүн ишибиз менен эле кыбырап жүрүп эле мейли президент болуп келдик деп калтырып койчук да, мындай кылбаш керек экен. Урматтуу коноктор, эмесе биздин тиле каршы убактыбыз абы дегенче эле өтүп кетиптир. Биз кайрадан коштошо турган учурда жакындап калды. Эгер кандидаттарга же кеңеш сыяктуу айта турган сөз болсо, кыска бир 20 секундтан. Мен негизи биздин парламентке кайрылып кетет элем. Ошо 6-чакырылышы кандай болчу эле деп биз баарын талдайбыз да, ошондо дудук, кулак укпаган дүлөй, анча-мынча оор жумуш болсо, башын кумга ката калган, каникул өзүнө жарыялап туруп качып кеткен парламент болчу деп айтылбаш үчүн өзүңөрдүн ыйгарым укуктарыңарды колуңарга алып туруп деген биз дагы бир нерсеге жарайбыз деген системаны көрсөтүп берсе аябай жакшы болмок да. Бир өзгөрүп турбаса режимдер, бизде алга жылыш болбойт, прогресс болбойт. Жана сен айтып атпайсыңбы, дилемма болуп атат, бул бийлик кетсе жаңы бийлик кандай болот деп. Мен ойлойм, бүгүнкү бийликтин мураскери бийликке келбеш керек, антсе режим өзгөрбөй калып калат, биз дагы эле баягы ордубузда тыгырчылай беребиз. Ошон үчүн мен ойлойм, жаңы бүт коомчулук жаңы кимисин кааласа дагы жаңы бир талапкерге добуш бериш керек дагы. Бизде бул режим алмашыш керек, сөзсүз эле. Режим алмашпаса бизде өзгөрүү болбойт. Ошон үчүн коомчулукту мен режим алмаш үчүн күрөшкө чакырат элем мен. Эмесе чоң алкыш. Урматтуу көрүүчүлөр, эмесе бүгүнкү биздин улустар жана турмуш көрсөтүүбүздүн кезектеги чыгарылышы соңуна келип чыкты. Бүгүн биз келечекте биздин өлкөдө деполитизация темасын талкууладык. Башкача айтканда, күч органдарын, силовиктерди саясаттан алышташтырып, өз функциясын, өз милдетин аткаруу үчүн эмне кылса болот, бул кимдин иши деген сыяктуу талкууну жүргүздүк. Студияда мен Сейтек Ачкынбай болдум. Эмесе кайрадан көрүшкөнчө жакшы отуруңуздар. Кайыр.